Намыстуу болгула. Башкалардын кыздарына, аялдарына адам сүрөтүндө болгон карышкыр болуп, айбан болуп карабагыла. Бир мүмкүнчүлүк болсо, кумарымды кандырайын дебегин. Башкалардын кыздарын, аялдарга карата намыстуу болгула арам жолдо. Мусулманга ылайык болбогон нерседен сактангыла. Бул мусулмандын жолу эмес экен. Зина, арам жол менен өзүн кандыруу, бул мусулмандын жолу эмес. Кимде ким бир үйгө барып 2000 сом менен зина кылса, жанагындай суткалык үйлөргө барып, кимде ким, дирхам дейт, 2000 дирхамга зина кылса, бир жерге барып, кара, кимде ким бир үйлөргө барып 2000 сомго зина кылса, ошол адамдын үйүндө бир тыйынсыз зина болот дейт. Сен бир үйгө барып зина кылсаң 2000 сомго, билип кой, сенин үйүңдө бир тыйынсыз зина болот. Ким башка жерге барып зина кылса, анын үйүнүн дубалынын ичинде зина болот, үйүңдүн ичинде зина болот дейт. Эй, акылың болсо, муну түшүнгүн. Зина бул карыз. Эгер бирөөгө карыз кылып берсең, аны сенин кыздарың төлөйт дейт. О, акылдуу, көзүңдү ач. Эгер бул зина деген нерсе карыз, эгер бирөөгө карыз кылып койсоң, же кызың, же аялың, же энең, же эжең муну төлөйт дейт.